А? Качан эмне? Кыскардыбы же болуп атабы сот уланып атабы? Кандай болуп атат? Я. Иш болгон. А негизи сиз өзүңүз салыш боюнча эмне деп атасыз? Эми сот териштет да. Жок өзүңүздө күнөөлүүмүн деп атасызбы жагында? Жок, күнөөлүүмүн. Там ищ негиз кандай болду эле? У кого деньги взяли? Или вы взяли, или кому-то отдали? Жазыр сот кандай эмеде келип калды стадиядачы? Сот жүрүп атат эми азыр. А ким бирөө камакта барбы же жокпу? Жок камакта. Эч ким жокпу камакта. А жабырлануучу ким болот бул иште? Билесиңер да баарын эле. Эми сиздерден эле уксак болот да. УКМК мисалы үчүн расмий түрдө айткан эмес да. Гестерде бар, бизде бар да.